Мергенчинин кичи тойдо жоголгондугуна 2 күн болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, издөө иштерине 5 куткаруучу тартылган. Мергенчинин жоголушу боюнча Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгы иликтөө иштерин баштады. Бул маалымат түшөр замат окуя өзгөчө кырдаалдар министрлигинин көзөмөлүндө турду. Жана бүгүн издөө иштерин жүргүзүү максатында саат 10:20 Сокулук райондук номер 23-чү өрткө каршы куткаруу бөлүмүнөн 5 куткаруучу жана ошол райондук ички иштер бөлүмүнөн 4 кызматкер издөө ишине тартылды. Издөөгө кеткен куткаруучулар менен азырынча кечки саат 18:00 карата байланыш боло элек, байланыш болсо кошумча маалымат беребиз. Анын жакындары биздин редакцияга кайрылышты. Алардын айтымында Дмитрий Забуновту акыркы жолу кечки саат 17:00 чамасында атылган эчкиси менен аскадан түшүп баратканын көрүшкөн. Андан соң көрүнбөй калган. Жанындагы чогуу барган досу аны караңгы киргенге чейин күттү. Андан кийин келип жоголгондугун билдирген. Алар 112 кызматына кайрылышкан, бирок эч кандай жардам келген эмес. Жоголгондон бери алар да өз алдынча издөө иштерин жүргүзүп жатышат. Мергенчинин издери табылды, бирок андан кийин издөө кыйындоодо. Адамдар да техника да жок. Поиски продолжаются. Туда уехало 16 человек, в основном охотники, все знакомые, сын. Изде улануда. Ал жака 16 киши кетти. Басымдуу мергенчилер жана уулу, тааныштары жана туугандары. Азыр мага маалымат түштү. Тоонун аймагында бир кишинеке үйгө окшош чатырча бар болчу. Ошол жакта бүгүн мергенчинин издерин табышты. Алар азыр ошол жерге барууга аракеттенишүүдө. 3-4 саат жүрүшү керек. Жардам керек. Бирок тоолордо жүрүүдө билими бар адамдар, профессионалдар же жөнөкөй альпинисттер керек болуп жатат. Анан сөзсүз дрон керек. Аны менен үстүнөн бир жерди кароо керек. Балким ал аскадан кулап түшүшү ыктымал. Ошол жерде жатат. Ал футболка жана олимпика менен жогору карай чыккан. Андыктан мен ойлоп жатам, тоом калды деп. Ал жанына эч кандай фонарик, ширинки алган эмес. Борбордук Азия аялдар лигасы ишкер айымдардын башын бириктирип, тышкы экономикалык байланыштарды арттырууга шарт түзүүдө. Учурда бул уюмга караган 34 чоң ишкана жана 12 ассоциация мүчөлөрү бар. 4 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп, Россия, Өзбекстан менен байланыштарды түзүп, бизнес чөйрөсүндөгү аялдар менен иш алып барышууда. Жакында өлкө башчысынын Бириккен Араб Эмираттарына болгон сапарында бир катар келишимдерге кол коюлган эле. Анын алкагында аялдар лигасы уюму Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарынын ишкер аялдарынын биринчи экономикалык форумуна барышкан. Алар Дубай, Абу-Даби, Фуджейрада болушуп, жолугушууларга катышып, өздөрүнүн бизнес долбоорлорун тааныштырышты. Ал жактагы эркин экономикалык аймактардагы бизнес жүргүзүү үчүн бардык шарттар түзүлгөндүгүн да көрүп келишти. Дубай Global Connect компаниясынын жетекчиси менен сүйлөшүүлөр жүрүп, бизнеске шарт түзүү жана кантип алдыга жылдыруу керектиги тууралуу маалымат алышты. Тараптар мындан аркы мамилелерди өнүктүрүүгө белсенип, эл аралык мектептерди ачуу, өндүрүшкө, курулуш тармактарына инвестиция тартуу мүмкүнчүлүгүн талкуулашты. Ачык, айкын өздөрүнүн бизнеси менен тааныштырды да. Анан биздин кыздардын презентациясына кызыкты. Биз ушу жакын арада дагы байланышып, Кыргызстанга келип, жеринде таанышып, сөзсүз колдойбуз, керек болсо инвестиция кылабыз деген мындай бир сүйлөшүүлөр болду. Мен ойлойм, ушул азыр барган биздин визитибиз ушу бир биздин ишкер аялдарга сыртка чыгууга бир масштабты кеңейтүүгө бир жакшы жардам болот деген ойдомун. Алмаз Мамбетов Ош шаарынын мэри кызматынан бошотулганын президенттин маалымат кызматы билдирди. Тиешелүү жарлыкка Садыр Жапаров кол койду. Шаардын жаңы мэри болуп Бакыт Жетигенов дайындалды. Алмаз Мамбетов шаардык башкармалыкты өткөн жылдын жай айынан бери жетектеп келген. Ага чейин ал Балыкчы шаарынын мэри болгон. Бакытбек Жетигенов Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты. Улуттук банк эсептик ченди 14-13% чейин түшүрдү. Ага басым жасоо менен банктар калк жана экономикалык агенттер үчүн депозиттердин баасын тууралап жатканын түшүндүрүштү. Улуттук банктын курсу инфляциялык процесстерди ооздуктоого багытталган. Финансылык жөнгө салуучу органдын өкүлдөрүнүн маалыматы боюнча жылдык инфляция октябрь айына салыштырмалуу 0.9% төмөндөп 14.5% түздү. Кийинки жолу эсептик чен келерки жылдын 30-январында аныкталат. Тажикстандын агрессиясы учурунда Баткен облусунан 136770 кыргызстандык эвакуацияланган. Бүгүнкү күндө 3925 жаран үйлөрүнө кайтып келе элек.
Алардын басымдуу бөлүгү убактылуу башка жарандардын үйлөрүндө жашап жатышат, дейт президенттин Баткен облусундагы өкүлү Абдикарим Алимбаев. Баткен шаарында үйлөрдү жана инфратүзүмдү калыбына келтирүү иштери уланууда. 420 турак жай имаратын куруу каралган. Баткен шаарында 1, Баткен облусунда 315, Лейлекте 104 үй курулат. Москвада кыргызстандыктын 100 000 долларын тоноп кетишти. Окуя 28 ноябрда түштөн кийин Литва бульварында болгон. Соц тармактарда тараган видеодо көрүнгөндөй, бир нече адам бир адамга кол салган. Алар жабырлануучуга эки жолу ок чыгарып, бирок тийбей калган. Жабырлануучу Кыргызстандын жараны экени белгилүү болду. Кол салуу атайын пландалган айтылууда. Ички иштер министрлигинин Москвадагы башкы башкармалыгынын маалыматы боюнча кол салууга шектелгендердин бири кармалды. Супер ТВ'nin журналисти Бактурсун Жоробековко кол салган деген шек менен дагы бир адам кармалды. Борбор калаанын Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, ал 22 жашта. Тергөө учурунда кармалган адам СИЗО 1'де болот. Буга чейин ушул эле факты боюнча биринчи шектүү кармалып, ал да убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Эске салсак журналист октябрь айында сабалган. Ал кол салууну кесиптик ишмердүүлүк менен байланыштырды. Буга чейин редакцияга аны белгисиз адамдар коркутуп, телефон чалган. Учурда тергөө иштери уланууда. Баткен облусунда Баңгизат аткезчилигине шектүүлөр кармалды. Эл аралык кылмыштуу топ жалпы суммасы 6 миллион 16 миң сомду түзгөн. 15 миң 40 даана левофлаксацинди ташып кетишкен. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасы эки тараптуу жабык экендигине карабастан, коңшу мамлекеттик чек аралар аркылуу ташуу жүргүзүлгөн. Тергөө иштери уланууда, деп айтылат Ички иштер министрлигинин билдирүүсүндө. Чүй жана Талас облустары боюнча уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери тарабынан баңгизат кылмышы аныкталды. Алар Талас районунун тургуну үйүндө баңгизатын сактап жүргөндүгү тууралуу маалымат алышкан. Милиция кызматкерлери кылмышка шектүүнү тинтүү учурунда 5 литрлик бөтөлкөдөн кара жашыл түстөгү өзгөчө жыты бар марихуана заты табылган. Анын жалпы салмагы 10 килограмм 605 граммды түзөт. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча Токтогул районунда маңзат ташыган деп шектелген унаа токтотулду. Анын багаж бөлүгүн тинтүү учурунда кара куурай жыттанган 4 бурчтуу брикет табылган. Аны ачууда ар кандай формадагы кочкул жашыл түстөгү заттар 168 даанасы Өзгөрүш айылынын тургунуна тиешелүү болгон. Экспертизанын корутундусуна ылайык алынган зат 1 килограмм 776 грамм салмактагы гашиш экени аныкталып, кармалган адам Бишкек шаардык СИЗО 1'ге киргизилди. Тергөө иштери уланууда. Бишкек Ош унаа жолунда КАМАЗ үйдү сүзүп кеткенин Чүй облустук жол кайгуу кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Кырсык бир күн мурун Сосновка айылында болгон. Жүк ташуучу унаанын айдоочусу рульду башкара албай жолдон чыгып кеткен. Үйдүн тургундары жабыркаган эмес. 40 жаштагы айдоочу Жайыл районундагы ооруканага жеткирилген. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги Сосновка постунда оор жүк ташуучу унаалардын өтүүсүнө чектөө киргизилгенин маалымдады. Төө ашуу ашуусунда кар жаап, жол тейлөө ишканасынын кызматкерлери жолду кардан тазалап, тайгакка каршы материалдарды чачышууда. Ушундай эле иштер Алабел, Көкбел, Өтмөк, Чапчыма ашууларында да жүрүп жатат. Транспорт министрлиги унаа тыгындарын жаратпоо үчүн айдоочуларга жайкы дөңгөлөктөрдү кышкысына алмаштырууну жана каршы тилкеге чыкпоону сунуштайт.